Салам достор, жаңы эле Кыргыз курама командасы көкбөрү боюнча чемпион болду. Анан биздин маегибиз, биздин курама команданын жакшы зор оюнчуларынын бири Дастан Мырза. Дастан Мырза, биринчиден жеңиш кут болсун. Абдан зор ойнодуңар. Алгачкы суроом, ушул финалга чыгып атканда көкпар оюнун көрдүңүзбү? Кандай болуп атканын, изичүү болуп атканын, ушул болгон. Ошону көрдүңөр. Анан менин сезимим боюнча бир мындай настрой болду. Ушул балдарга поддержка берип, дух берем деп мындай өзгөчө бир күч менен ойдодум. Көкпар оюну биздин курама команда судьялар тарабынан келип утулуп калды. Ошол эми өзүбүздүн бул көкбөрү, өзүбүздүн оюн, Кыргыздын оюну. Ушунун оюнунан утулуп калсак, уят болмокпуз. Болгон күчтү, болгон аракетибизди жумшадык. Ошол мээнетибиздин акыбети кайтты. Татаал болдубу финалда? Финал татаалуу болду. Казак курама командасы күчтүү. Бул эл күткөн, көптөн берки оюн ушуну күтүп келгенбиз. Көрөрмандар да күтүп келген. Ошол Финалда кандайдыр бир калыстык тараптан адилетсиздик болгон жокпу? жок, калыс эки жака тең карап берди. Калыстын кылып берди. Оюн таза болду, таза уттук. Жалпы таймашта, жалпы турнир кандай өтүп атат? Кандай өттү? Турнир аябай мыкты деңгээлде болду, жогорку деңгээлде өттү. Көчмөндөр оюндары эл дагы көп болду, көрөрмандар. Ошол жакшы деңгээлде өттү. Анан негизи биздин курама команда азыр кандай деңгээлде болуп атат? Көкбөрү боюнча. Көкбөрү боюнча курама команда эки сборный команда келгенбиз. Экөө тең Кыргызстандан эң мыкты балдар келген. Ошол команданы жетектеп келген байкелерге да чоң рахмат. Ошолордун ишеничин актайлы, ошолордун уктабай биякта саяп келген, уктабай кылган мээнетин актайлы деп болгон күч аракетти кылып жеңишке жеттик десем. Дагы бир суроо, ушул көкбөрү биздин өлкөдө популярдуу абдан. Анан ушундай дүйнөлүк деңгээлге чыгарып, кандайдыр бир чоң таймаштарга кошуш үчүн эмне аракет кылыш керек деп ойлойсуз? Эми уже аракет оюн көп кылыш керек эки жака. Ошол эми болушунча ушакта жетекчи байкелер колдон келген аракетин кылып атышат. Буюрса чыгып калды го деп ойлойм. Тияны АКШдан келип атат, бул жактан келип атат. Мыкты деңгээлде өттү оюн көкбөрү. Келе жаткан муун көкбөрүнүн командасынын мууну жакшыбы? Потенциалы жакшыбы? Потенциалы жакшы, аябай эле биякта жаш балдар. Эки командада тең бар. Мыкты жаш балдар. 20-25 чейин. Ошол жакшы го деп ойлойм. Келечеги кең, Кудай буйрса. Кайра көкпарга кайталсак, агайлардын бири айтты, мүмкүн келечекте көкпар ойнобой калабызбы деп. Ой, мал көкпары просто биякта Казакстанда өткөн үчүн да келди. Бизге Казанга ойногон жакшы, кызыктуу болот, көргөнгө да. Ошол өзүңүздөр деле көрдүңүздөр го. Ооба. Көкбөрү кандай болду, көкпар кандай болду? Деңгээли такыр башка. Деңгээли такыр баштаган көкпар менен көкбөрүгө салыштырып болбойт го дейм көкпарны. Анан бул жакта жанагы ойнолуп аткан улак муляж дагы көп сынды жаратты. Ошол жөнүндө эмне деп ойлойсуз? Ушундай муляж бул алгандан кийин басышың бир татаал экен. Ошол башкача экен чыкса болбойт го дейм мындай. Анан тайказандан да чыгып кетет экен да, жана силикон болгон. Тайказанга чыгып кетет жөн эле мындай топ сыяктуу эле экен да. Ошол үчүн улак менен ойнош керекпи? Улак менен ойнош керек экен, эми өзүбүздүн көкбөрү го. Ооба. Ошол казак туугандардын айтканына макул болуп баардыгын биякта муляж менен ойнойт. Ошого карабастан дагы көкпар боюнча бир адилетсиздик кылып койду калыстар. Профессионал катары эмне деп айта аласыз? Кандай адилетсиздик болду? Биякта көрүнүп эле турду го. Кыргызстан курама команда таза жеңишке жеткен. Айдын келет, казак туугандар улак кармаганда свист берет, биздикилер жок. Нардыкта айлангандар. Кыргызстан уткан негизи. Анан дагы жанагы чыр чыгып кетпеди, бир 3-1 эсебинде утуп атканда чыр чыгып кетип, жана камча менен эки жолу урду. Жереже боюнча камча менен урганда удаление кылыш керек беле? Эми ал жакты бүт казак туугандар карап атты. Удаление кылыш керек болчу. Бардык башында оюндун башында айткан, ким камчы менен урса, ким сөгүнсө удаление берген жок. Дагы бир жолу куттуктайм сизди, Дастан Мырза. Буйруса көкбөрү таймашыбыз чоң дүйнөлүк деңгээлге чыгып, кыргыз элибизди таанытсын. Рахмат. Рахмат сизге.